сактоо үчүн ушул жерлерде дыйкандарга түшүндүрүштөр жүргүзүп атабыз. Нарын шаардык жана Нарын райондук өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн кызматкерлери калк арасында өрт коопсуздугу боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүзүштү. Тагыраагы алар чөп жыйноо маалында отко этият мамиле кылууга чакырышты. Өрт коопсуздугун сакташ үчүн ушул жерлерге баарыңар тең кыдырып атабыз. Адистер тарабынан айтылган ар бир эрежени жадына түйүп түшүнүү менен кабыл алган Каныбек Розобаев быйылкы жылы 1,5 миңден ашык боо чөп жыйнаган. Ал буга чейин үйгөн үймөгүн өрткө чалдыргандыктан кышкы тоютун турак жайынан жана электр зымынан алыс жерге жыйнап калган. Жылдары боо токтун алдына жыйып ошо кичине коркуп калганбыз. Самал болгондо чыгат экен да, ошондон бир өрттөйүп Кудай чоң колдогон. Өчүрүп калганбыз көрүпчү. Андан кийин үйдөн алысыраак жыйып калдык эми бир. Баарыбыздын балдар үй бүлөсүнүн эмгегибиз да, аракет кылган эмес да. Биз аматта жок кылып коюш кыйыныраак го. Ал эми эреже боюнча үймөк турак жайдан обочо, ачык аянтта жыйналуусу абзел. Ошондой эле жол жээгине, көчө боюна жыйнаганга болбойт. Муну менен катар адистер жалпы дыйкандарды балдарын көзөмөлдөөгө, от менен ойногого жол бербөөгө чакырышат. Себеби жыл башынан бери Нарын шаары жана Нарын районунун аймагынан 12 өрт кырсыгы катталган. Сарайларда, үйлөрдө тойтту жакыныраак жыйышат, турак үйлөргө жана очоккана. Ошондон көбүнчө ошондон өрт кырсы келет. Андан тышкары жана балдардын от менен ойноосу. Бул балдардын от менен ойноосу кичинекей балага ширенке карматып ушундан келип чыгып атат көбүнчөсү. Бул боюнча түшүндүрүү иштери дыйкандарга жүргүзүлүүдө. Муну менен катар куткаруучулар суу жээктерине жайгашкан калктуу конуштарды жана эс алуучу жайларды кыдырып андагыларга суудан алыс болуу боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүзүштү. Себеби жыл башынан бери Нарын шаары жана Нарын районунун аймагынан 1 өспүрүм жана 2 жеткинчек Нарын дарыясына агып кетишкен. Мындан улам баардык жарандарды суудан алыс болуп жана ага түшпөөгө чакырышышты. Балдарды дайым көзөмөлгө алууну, дайым ошо жайкы ошо мезгилде эс алуулардын суу кооптуу участоктордон алыс өткөрүүнү сунуштап суранат элек да. Негизинен Нарын облусунун анын ичинде Нарын шаары жана Нарын районун аймагында сууга түшүп эс алуучу жерлер жок. Баардык суулар талапка жооп бербегендиктен ага түшүү кооптуулук жаратат. Мындан улам адистер тургундарды сууга түшүп эс алуудан алыс болууга чакырышат. Эсенбек Сталбек уулу, Бексултан Жолдошбеков, Нарын жаңылыктары.